Ассалам алейкум, достор, кандайсыңар? Ден соолуктар жакшыбы? Биз видеороликти баштадык, буюрса. Так, эртең менен чыкканмын, эртең менен 6да чыкканмын. Канча болду? Саат 9дан 13 өттү. Комфорт, эконом, биринчи комфортто иштедим. Комфортто иштеп, анан бир заказ кылганда, экинчи заказдар уже бербей койду. Жок, билбейм эмнеге. Анан эконом жандырдым. Эконом жандырсам, баштады попутчик сапутчик бирдеке болупчу, тияка бияка болуп, аны таштап, муну таштап, азыр эконом менен заказ түштү эле, барсам, доставка экен. Доставканы алып, азыр Дордойго кетип атам. Ключ экен, по моему, бирөө контейнердин баягындай ключун унутуп калган го дейм. «Срочно керек, байке», — деп. Макул дедим, эмне дейм анан. Жок, доставка албайм, это не доставка, это такси деп туруп алсам болот эле дайымкыдай. Кой дедим, боорум ооруду. Азыр ошо Дордойго кетип атам. 363 сомго Дордойго кетип атам. 28 мүнөт көргөздү эле, азыр уже 23 мүнөт жүрүп койдум, дагы 13 мүнөттүк жол бар. А бияк пробка, Яндекс алдап коет да. Эртең менен без пробка көргөзүп коет, уже элдер көчөгө чыгып, бияка барып, тияка барып, пробка болуп кетет, пробканы эсептей албай калат. Слишком машина көп да Бишкекте. Ошондой, достор. Мынакей, коэффициент, бир карап коеюн, силерге көргөзүп коеюн. Коэффициент в целом жок деле, муну жок деп эсептесе болот. Мына, Дордойго кетип атам. Кар баштады учкундап. Машина электромобиль, вы знаете. Заряд 63, заряд 63. Ошондой. Машинаны бияктан камера салонду эле тартат да, мына телефон менен, мына айфон менен биякты деле монтип тартып коеюн. Мынакей, так, ушундай болгон машина, BYD бар, аны билесиңер го эми, ким көрбөдү эми. Мынакей, ушундай кар учкундап баштады, жолдобуз, кетип атабыз. Клиентке чалдым, короче, клиентке чалып айттым: ушундай, ушундай, ключ бериш керек беле? Ооба деди. Анан кандай, точно билбейм, жумхай пумхай деп бирдемке деп айтып калды да. Ошо клиент чалып атат, чалып атат, алып коеюн, достор. Канча калды? 11 мүнөт. Алло, 10 минута, хорошо. Чалып атат, каяктасыңар, келип калдыңарбы дейт. Ооба, 10 мүнөттө деп койдум. Ошол, достор, азыр алып барып, буюрса, берип, дальше жумушту улантырабыз. Билбейм, Дордой жактан заказ түшөбү, түшпөйбү. В целом эртең менен да заказ жок да ал жактачы. Билбейм, доставка поставка түшүп калбаса эле. Чыгабыз, жол жака чыга беребиз. QR кодуңду бер, иним. Канча сом болду? Так, 363. Кел. 300 63. Рахмат. Хорошо, достор, ключтү берип койдум, дальше линияга чыгабыз. Мына, уктуңар да, 363 дедим, 370 которду. Мына, кайра линияга чыгып атам. Бисмиллахи рахмани рахим. Так, коэффициент жок бул жактарда. А что поделать, линиядамын. Кайсыл жактан заказ берет, көрөбүз эми. Али жок, кичине отурабыз, күтөбүз. Пустой кетпек белек шаарга, күтөбүз. Мына, достор, Дордойго келип калган жерим бар эми. Заказ түшпөй атканыям бар эми. Пустой шаарга тапить этип кетип атканым деле бар эми деп коет го. Ошол заказ пока түшпөй атат. Бир түштү, бир сааттык заказ. Алгынча болбой отмена болуп кетти. Ошол, азыр пустой шаарга тапить этебиз эми, буюрса. Мына, достор, машинаны заряддаганы кетип атабыз. Заряд 23 калды. Жакын ортодо станция бар. Мынакей, достор, жамгыр жаап атканын сырттан көргөзө албадым. Могу четте турат, зарядка сайдым. Мына, сайып, азыр приложенияден кетиребиз. Анда эмесе көрүп тургула. Мынакей, достор, заряд кетип атканда ушундай абалда болот. 1 саат 58 мүнөт дейт, бирок 1 саатта толот. Мощность 9дан берип атат, а так 80ден бериш керек, акырын көтөрүлөт. Ушундай, достор, зарядда 1 саат ушул жерде отурабыз эми күтүп. Мынакей, достор, заряд буюрса толду, 99 болду. Мына, 303 километр запас хода. Мону нольго түшүрүп коелу. Жумушту баштайбыз анда эмесе. Достор, ушинтип аэропортко келип калдык. Мынакей, 1 саат жүрүп, 1 саат 10 мүнөт болуптур. Так, завершаем заказ. Мынакей, 1226 сом. Жакшы заказ болду. Эң көп суммага алып келген заказым ушул болду аэропортко. Достор, короче, 3 саат күткүм келбеди, кеттим акырын. По делам жандырып алып или домой жандырып алып, үй жака сыйганайынчы. А то 3 саат биякта отургандан көрө жолдон заказ кармап туруп, жолдон заказ кармап кеткен жакшы го дейм. Ошондой, достор. Так, анда эмесе кеттик. Достор, пока заказ түшө элек. Домой жандырып алдым, аэропорт жолунда кетип атам. Заказ түшүп калса, жакшы болмок. Ошол кетип атыппыз эми, түшүп калар. Домой жандырып алдым, 1 саат экен, 1 саат ичинде өлүп эми түшпөсө. Достор, бүгүнкүгө жумуш бүттү. Коэффициент деле слабый болуп калды, өчүп калды почти. Жок, мына, жок эчтеке. Но пробка тарай элек, пробка, вообще пробка. Так, бүгүн канча? 13 заказ менен 3664 иштепмин. Ушундай, достор, ушундай кептер. Бишкекте ушундай такси болот. Мындан да жакшы иштесе болот, билбейм. Че-то бүгүн жакшы болбодубу же жакшы болдубу, билбейм өзүм деле. Короче, ушундай, достор. Анда эмесе, видео жаккан болсо, катталып, лайктан басып кеткиле.